Туугандар, ассалам алейкум! Бүгүн Базар Коргон, Баймундуз айылы. Мына, бул Эмин деген бала экен. Эминдин атын тартып, маалыматын алып беребиз. Аттын бою 1,65 экен. Кыргыз жылкынын чоң экен, туугандар. Улакка чабылып эле атат. Жакшы дейт аракети. Эми тааныган, билгендер дагы жок эмес. Буга чейин дагы соода болгон экен, берген эмес экен. Бул ата ээси мына 1-2 күнүн ичинде Россияга кетем дейт. Ошого тартып элге салайлы, баккан адам жок деп. Эмесе мен маалыматты алып баштадым. Эмин, ушул жерге токто, а? Маалыматты берейли аттын. Бул качан келген сенин колуңа, кандай ат, улагы, үйүрү, башынан эми өзүңөн болсун, өзүң айтып бер. Келтетай малында келген. Келтетай малында. Үч асый. Үч асый. Быйыл үйрө коюлду. Үйүрдө жүрүп келди. Үйрү жакшы, кудай кааласа. Кулакка ушу кичине кичине салынган, тамай салын элек. Бою 1,65ке жакын. Мына, туугандар. Ат ушул. Аттын улагы кандай болуп атат? Улагы барышы жакшы, бирок көп чабыл элек, кичине кичине салынган ат. Мындай каттуу неме көрө элек экен да. Катты, катты көрүнөт. Жакшы. Ат тазабы? Ден соолугу, буту, колу, Кудай кааласа, таза бар жок. жеп ичиши. Жеп ичиши жакшы. Быйыл айгырдан келди дедиңер, а? Ооба. Айгырдан келгенден бери турат. Айгырдан келгенден бери турат, минил элек. Миниле эле экен. Мына, аттын кабагы, мойну, көкүрөгү, буттары, арт жагы. Негизинен буттары таза. Бул жерден ички тарабын да көрсөтүп коеюн. Жакшы. Бул канча бээде жүрдү? 14 деди, 16 деди, ушундай деди окшойт. Тубар бээлер да? Тубар бээс 10, 10дой бар окшойт. Демек, бир кол экен да сенин колуңда. Бул өзү кыргыз жылкыбы? Кыргыз жылкы. Кыргыз жылкынын чоңу экен. Баймундузда турат. Мына, караганы дагы жоош экен ат. Жаш балдар мине алабы? Минет. Минет, а? Жаш бала карай берет. Аттын жанагындай жаман мүнөзү жокпу? Портерге жүктөсө болот. Болот. Жүргөн. Жакшы. Ушундай бастыргыла. Жакшылап байкап турабыз. Чоң ат эт, чынында чоң ат. Үйүрү да бар экен. Эми ата ээси айтып атат, жанагы кыйнап чабылбады дейт. Бирок топко барыш аракети өтө жакшы дейт. Кимге туура келген болсо, көрөсүңөр. Биз себепкербиз, тартып көргөзүп беребиз. Соода кылыш эми өзүңүздөрдөн. Келип минип көрүп, жанынан көрүп, текшерип аласыңар. Анан Эмин, бул аттын баасын канчага коесуң? Сен бул жакшы чабыл элек нерсе 400дөн кеми бар да. 400 кеми бар. Кеми бар. Анан былтыры соода болгон дедің, а? Ооба. Айылдаштар. Айылдаштар. 300 миңге берген эмес экен, туугандар. Айтып койдук ачык эле. Жакшы. Телефон номер. Кайсы номерди коебуз? Связьдагы, WhatsAppта бир эле номер. 79 000. 25. 10. 38. Ушул номерге чалып дагы сурайсыңар. Кудай буюрса, ар кандай сурооңорго жооп аласыңар. Анан атка мындай көп жем берген эмесмин дейт. 2-3 кило эле жем бериптир. Андан көтөрбөдүм дейт. Мына, туугандар, биз маалыматты бердик. Каналыбызга жазылып, лайктан басып, жакшы жакшы сөздөрдөн жазып кетиңиздер. Биз ушундай эл арасындагы жакшы жакшы аттарды тартып, сиздерге көргөзүп жүрө беребиз. Анда эмесе коштошобуз. Тынччылыкта, аманчылыкта көрүшкөнчө, сак саламатта калыңыздар.